Атат экен. Бияк саз эки ным бар да, мынакей. Бияк бөлүнгөн жок бияк. Жок, бияк жайыт эле, бияк мал жайыт. Мындай кичине бир өйдөрөөк бияка мына. Жайыт общий да. Ооба, жайыт общий эле. Талаш тартыш жокпу? Иә. Талаш тартыш Жок, талаш тартыш жок. Мал азайып тур го чё-то. Жок, мал азыр тоодон келе элек, жайлоодон азыр. Тоодон келе. Бул октябрдын 1ине чейин келет ушул жакта. Азыр эгиндер чабылып Жайлоо келет да. каерде? Кайсы дейсиз? Сыртта кайсы жерде? Сыртта биздики кара эмеде да, Кызыл Сазда, Кара Сазда коебуз. Эмедеби жана Нарын менен атасыңарбы? Ооба, Сары через Жазгы. Ооба. Сары Булакта, Сары Булактын. Ооба, Сары Булактан анан бияка кетебиз да, Ак Кыя анан. Жолдун жээгинде же тиги кайра бурулабы тияка? Жолдун жээги деле бар, өйдө жагында деле бар. Кенен аякта. Макул. Ооба, мына өз көзүңүз менен көрдүңүз. Бирок бир төбөлөк болот экен. Ооба. Биякта. Төбөлө болот. Жана сиз айткандай 30 метр жок. Ооба, биягын асты ошондой деп аткан. Мынаны ойлоп атам да, бир жолу жака сени тартпаса ал. Көп экен, 1 километрден ашат. 1 километр болсо, андан бетер жакшы болот эле. Километрден ашат деп атам да. Макул. Мейли, эми жакшы, аман эсен жетип алыңыз. Көтөрөм. Аха. Эмне болорун көрөм. Мына ушул жерде бир топ элдер эметип калат эле, үйдө болуп калат эле, салынып калат. Ооба, туугандар, мына Жогорку Кеңештин депутаты Аслан Малиевди ушул турак жай боюнча болуп, мына өзүңүздөр көрүп аткан 2002-жылы бөлүнгөн огород экен. Ушуларга азыркыга чейин элдер үй сала албай атат, эмнегедир. Суу чыгат деп. Ошо сууну жоюш үчүн, кетириш үчүн ошо дамба маселесин көтөрүүнү азыр айттык бул жерден. Буюрса, барып көтөрөм деп калдым. Муну билесиздер, өткөндө дагы эме сессиядан МЧСке протокольный тапшырма бергизип, МЧС келип кеткен. Келип көрүп, ооба деп, бирок анан кайра кийин текшерүү негизинде бул бизге карабайт экен, айыл чарбасына карайт экен деп, ошо менен башка министрликке жүктөп кетип калган да. Анан бүгүн буюрса, мына депутатыбыз өз көзү менен көрүп кетти мына бүгүн. Тоң району, Кара Шаар айылы.